умар ибн аль хаттаб пайғамбар саллаллаху алейки ва саллям жашаған үйдегі бөлмесіне кіргенде, жебір кийим илчү эмерек көз жоосун алган қымбат бір буюмдарды көрбөдү отурарга бір килемче жебір бир жоқ эле мөмө жемес жебір десерт десерт демесі жоқ эле умар раияллаху анху жайдақ жерге отырды дагы шолоктоп ыйлай баштады бөлмө ичин көрүп ыйлады дагы анан о аллахтын пайғамбары, сен ушундай ахвалда жашайсыңбы деди Пайғамбар саллаллаху алейку всалам о умар сен эмнеге ыйлап атасың деді. ошондо умар айтты о аллахтын пайгамбары рим императорун персиянын падышасын караңызчы алардын отурган тактылары отурган жери алтын менен күмүштөн берметтен мармардан жасалган кийген кийимдери жибектен алтындан го а сен жаратылгандардын ичинен мыктысысың аллахтын тандалган адамысың тигилердин жашоосун кара а сенин жашооң болсо бул деди Пайғамбар саллаллаху алейки васаллам эмне деп жооп берди билесиңерби ал жылмайып туруп о умар биз үчүн ақырет жашоосунда даярдалып коюлган нерселер жетиштүү эмеспи деді. а тигилерге ушул дүйнө ылайык жана ушул дүйнөгө татышат деди Бұ дүйнйө аларга бейиш мейли бул дүйнө алардыкы боло берсин биз бул дүйнөнүн жыргалын каалабайбыз деди туғандар біздің қалағанымыз убактылуу жыргалчылык эмес акыреттин түйелік жырғалы болушу керек анткени бұл дүниедегі жыргалчылыктар көз ірмемдік эле бір нәрсе дүние жырғалын көріп жашағандарды тозок отуна бир чумкутканда еле бұл дүниенің жырғалдары унутулат мынакей алар эмне болушат тозоққа бир эле чумкутулганда бул дүйнөнүн бүткүл жыргалы ыракаты бүтөт эй мұсылман бейишке бир эле сүңгүгөнүңдө бул дүйнөнүн куралын түйшүгүн кыйынчылык балээлерин дароо унутасың сен пайгамбарыбыз мухаммад саллаллаху алейхи васалам эч качан жибек кийим кийбеген алтын тагынбаган бой көтөрүп кычырап кымбат кийинбеген ал салаллаху алейхи асам башчылардын эң башчысы болуп туруп дагы өзүн эл астында корольдой падышадай манчыркап алып жүргөн эмес эл үчүн бул көнүмүш эле көрүнүш болгон ага жолугуш үчүн келген башка жерликтер мухаммад саллаллаху алейки вассаламды башка падышалардай болуп кооз жасалгаланган тактыда мойнуна алтындан жасалган королдук падышалык белгини тагынган башына кымбат таштардан жасалган таажыны кийген тегерегинде малайлар сакчылар желдеттер жүргөн бир каадалуу падыша элестетишкени менен жупуну адамдардын арасында жупуну турган пайгамбар саллаллаху алейки васаламды айырмалай албай канакей пайгамбар силердин кимиңер мухаммедсиңер дешкен сахабалардын ичинен пайгамбар саллаллаху алейки васаламды өзгөчөлөнтүп эч ким тааный алган эмес анткени анын кийген кийими жеп ичкен тамак ашы отурган оруну башкалардыкынан эч айырмаланган эмес өзүн так ушул мухаммад саллаллаху алейки дай жупуну алып жүргөн падышаны башчыны атап бергилечи арабыздан ким бирөөбүз кызматка көтөрүлсөк бизге офистен өзүнчө бөлмө берет анан биз кресло алып алпкелтирип ошого отурабыз көбүрөөк акча иштеп тапсак чоң үйлүү кымбат машинелүү болгубуз келет а пайгамбарыб саллаллаху алейки васалам жерде таарды төшөп катуу жерге кургак шөп салып курма дарактарынан ийрилген жиптен жасалган таарды төшөп эле ошого жатчу топурак чаңдуу жердин үстүндө жаткан эч бир эмерек семереги жок эле пайгамбар саллаллаху алейки вассалламдын бөлмөсүдө мени угуп аткан ага эне эже карындаштардан сураар мына біз аллах субханаа таалага сыйынабыз ишенебиз дейсіңер. Пайғамбар Мұхаммад саллаллаху алейки васалам біздің жол баштоочубуз пайгамбарыбыз дейсиңер а силер пайғамбар саллаллаху алейки васаламга қатарлаш жанында болгуңар бе аллахтын элчиси саллаллаху алейки васаламдын жанына барып аны менен колмо кол саламдашып аны кучактап о аллахтын элчиси мен сені қандай ғана сағындым. мен сені қандайғана ғана көрдім, көрдім, сен туралы қанчалыған көп китептерди оқыдым, қандай ғана сені менен жаныңда болсам екен деп еңседім деп ұшыл мақсатыңар иш жүзіні ашусын қалайт белеңер ал бул дүйнөдөн жупуну жашап жупуну бойдон өтүп кетти ал эч качан бай болгон эмес болбосо бул дүйнөнүн бүт байлыгына ээ болууга мүмкүнчүлүгү бар болчу анын кенендигинде айкөл берешендигинде чек жок эле бир байлык мүлктү сонуркап тиктеп отурушкан сахабаларды көрдү дагы аларга тигилип жанагы алар суктанган байлык мүлктү бир тепти дагы бул дүйнүйө эч бир нерсеге арзыбайт деп басып кетти бөлмесінде жерге салынған тарға жатып пайғамбар саллаллаху алейки денесінде денесинде издері қалғанын калганын умар аль хаттап о Аллахтың елшісі жерге жұмшағырақ бір жуырқан салып жатчы біраз азда да болса калыңыраак төшөк салып алсаңчы денеңдеги тардын іздерін қарай албай атам денең қандай ооруксунуп атқандыр деди аллахтын элчиси саллаллаху алейки васалам о умар бул дүнүйө бир болбогон арзыбаган жоқ нерсе го акырет жашоосу алда канча мыкты деп жооп берди урматтуу мусулман бурадарлар сиздер көргөн азыркы видео котормо эл журтка ачык айкын көрсөтүп жаткан биздин мээнеттерибиздин бири бирок ушул диний котормолордун чыгуусуна өзүн эч кимге көргөзбөстөн билгизбестен каржылай салым кошуп жаткан адамдар бар Сіздерден сиздерден өтүнүч ошол адамдар үчүн жакшы тилектерди айтып дуба кылып койсоңуздар мындан башка дагы диний видео котормолорго исламий тематикадагы фильмдердин исламий аалымдардын баяндарынын кыргызча которулушуна каржылай салым кошом дегендерге эшигибиз ачык биз кылып аткан мээнеттерди тең бөлүшкөн соопторду тең бөлүшкөн мусулмандардан болуңуздар